Ассаламу алейкум айымдар, кандайсыздар? Бүгүн сиздер менен морковча салатын жасайбыз. Ал үчүн бизге петрушка, бадырың, редиска, кызыл болгарский, кызыл сабиз, ачуу паприка, чеснок, туз, кориандр, таттуу паприка чоң-чоңу жана кум шекер керектелет. Эң алгач кызыл сабизди чоркадан өткөрүп алабыз. Бул салатта негизги ролду чорка ойнойт. Себеби дегенде, сабизди чоң-чоң тиштүү чоркадан өткөргөнүңүздөрдө салатыңыздар базардагы салаттардай формасын жоготпой турат. Эгерде сабизди майда тиштүү чоркадан өткөрсөңүздөр, салатыңыздар эртеси күнү соолуп, сабиз салатка окшобой калат. Ошондуктан базардан чорка алып жатканда сөзсүз түрдө тиштерине маани бериңиздер. Жана отборный сабиздерди алганга аракет кылыңыздар, кыпкызыл сочный болот. Сабизди чоркадан өткөргөндө да узунунан өткөргөнгө аракет кылыңыздар. Себеби дегенде салатыңыздар кооз көрүнөт. Бул салатка бадырың менен редисканы кооздук үчүн коштум. Алардын экөөнү тең тегерек формада турап алдым. Андан кийин болгарскийди дагы саманча формасында турап кошуп алдым. Андан кийин петрушканы дагы өзүңүздөрдүн каалооңуздарга жараша чоң кичине кылып турасаңыздар болот. Салатка кошулмаларды турап алдык. Эми эң башында даярдап алган татымалдардын баардыгын бирден кошуп чыгабыз. Эң аягында 70% уксустан 1 чай кашык уксус куюп алабыз. Жана кызып турган майды чесноктун үстүнө куюп алабыз. Эгерде каалоочулар болсо, суу куюп алсаңыздар болот, сочный болот. Бул салатты шашылыш конокторго жасай турган болсоңуздар, анда сөзсүз түрдө суу куюп жасоону сунуштаймын. Эгерде шашылыш болбосо, анда 5-6 саатка аралаштырып, холодильникке бетин стреч пакет менен жаап коюп туруп, андан кийин алып жесеңиздер, даамына даам кошулуп, өзгөчө салаттардын катарын толуктайт. Баарыңыздарды жакшы көрөмүн. Кийинки видеолордон жолугушканча.